Саламдыңы, Таластын элиң аманбы? Козголубай таң саламды, Кочкордун элиң аманбы? Жигердүүң ай, таң саламды, жийделиктер аманбы? Колдоп койсоңор болбойбу мендей комузчан келген балаңды? Бүгүн ардактап, куттуктап келдик мындан Ажыбек деген агамды. Айтор баарыңарга, туугандар, мына кең Таластын жеринен бакайдай болгон аксакал, карысы сонун Таластын. Мактай берсең, кол чапкан баарысы сонун Таластын. Айтор зуурадай болгон карачы кыздары сонун Таластын. Тетиги тор төрдө турса да талыбаган таптакыр буттары сонун Таластын. Конуп турган жыл сайын куттары сонун Таластын. Айта берсе түгөнгүс баяны сонун Таластын. Силер дагы айткылачы дагы, каягы сонун Таластын? Айтор бүгүн келгенде Ажыбек байкем тең туштар досторду мактайт окшоймун. Ушул тойго алып келип кошконду мактайт окшоймун. Таластыктар кол чаппайт, колдоп турса кудалар, бүгүн Кочкор деле мактайт окшоймун. Анткени шырдак тиккен жагынан булузу сонун Кочкордун, кер маралдай керилген кызы сонун Кочкордун. Тоосунун баары кенекен, тузу сонун Кочкордун. Эми Кочкор менен кең Талас карачы биригип турган кез экен. Келин алып, кыз берип сүйүнүп турган кез экен. Ажыбектей агабыз, Мирадай болгон эжебиз мына эгиздин бирин узатып, мына кең Таластын жеринен, ой, мындан эжем келген турбайбы. Эжеме дагы агаларым, тартпаңыз такыр муңгайга. Эмиң Ажыбек байкең өзүңдү аябагандай ырдайлы. Ажыбек байкем, ойлосом, маданият жагында маанилүү кылып, камылга эмгегин ушул кыргызга кылып келе жаткан кез, намысына кыргыздын туруп келе жаткан кез, ак бата менен кыргызга алдыны көздөй агабыз жылып келе жаткан кез. Болбосо Мирадай болгон эжебиз азыр чоң мектепте директор. Директорду мактайын, мактап коюш керектир. Анткени бала кезден карача билбегенди билгизип, мээге сезим киргизип, далайдаган жаштарды окутуп келген эжекем, билбегенди билгизип, чокутуп келген эжекем, келечекке тулпарын токутуп келген эжекем. Айтор Ажыбек байкем карача эжем менен бир болуп, ортоңордо сый болуп, уулдарыңар тың болуп, арубактан ушундай ак тойлордо жүргүлө. Укканыңар ыр болуп, жаңы куда менен буйруса ынтымаңар чың болуп, чырдашкан куда болбостон, ырдашкан куда болгула, кыйнашкан куда болбостон, сыйлашкан куда болгула, жакшылыктардын төрүнө бир баскан куда болгула, ак батаныңар качан тыңдашкан куда болгула. Жана Өмүркан деген кудабыз, өзгөчөң айтып турабыз, өзү келген турбайбы, өзү тургай жерге көзү келген турбайбы, эки жашкан айтылып сөзү келген турбайбы. Айгүл деген кудагый мына Мирадай болгон эжем менен бир болуп, өзүңүздөр буйруса бир болгулаң ар качан. Эми зуурадай болгон кызыбыз, зуурадай болгон кутубуз мына эгиздин экен түгөйү. Бүгүн Нарымбектей уулга узап аткан убагы, аны да бийик туялы көрсө кыздын жери, билерсиз, күйөө болот турбайбы. Күйөө деген ушундай бирөө болот турбайбы, өмүр бою жарына тирөө болот турбайбы. Ошондуктан, туугандар, баарыңар ушул жерде баарыңар, жашыңар менен каарыңар, эки жашка ак батаң тийсе экен деп тилейле, кайгырбастан эки жаш күлүсө экен деп тилейле, күлүстөн ушул өмүрдө сүрүсө экен деп тилейле. Ак калпагын кийинген, асылдыгы билинген аталардын батасы кабыл болсо болгону. Зуурадай болгон эжебиз, зуурадай болгон кызыбыз. Турадай болгон кызыбыз келечекте буйруса Курманжан датка сыяктуу жаңыл болсо болгону, ага чейин бир болуп кармашкан бойдон колдору узак болсун, жолдору таза болсун ар качан, агайын элген ойлору. Кой кочкор менен кең Талас бүгүн биригип турган кез экен. Ушундай тойго келгенде акындар айтчу сөз экен. Эмиң айланайын, туугандар, зуурадай болгон кызыбыз, зуурадай болгон кутубуз кең кочкордун жерлерин сыйлаган келин болсо экен, бактаалайды башына жыйнаган келин болсо экен, кыянатты кыргызга кылбаган келин болсо экен, кайын журтту көтөргөн балбан келин болсо экен, баардык жерге буйруса барган келин болсо экен, баатыр эне наамын алган келин болсо экен, Нарымбек менен бир болуп, экөөнүн кайгылары жок болуп, курсактары ток болуп, ойногону топ болуп, ичкендери сок болуп, ар убактан ушундай экөө той берип олтурса, агайын кыргыз топтолуп, ак батасын ушинтип берип турса болгону. Мынаңа Ажыбектей атабыз ага агайын элдин батага эрип турса болгону. Көрсөң, Ажыбектей атабыз, Ажыбектей агабыз, Мирадай болгон эжебиз нечендеген балдарды өстүргөндөр турбайбы, жакшылыктуу тойлордо көп жүргөндөр турбайбы, ак тоюндан акынын төктүргөндөр турбайбы. Жана уулуңуз мына Жылдызбек алдаң ар качан жүрөт кыргыз деп, болбосоң андан кийин Ырысбек, Ырысбек кылат жумуш деп, ушунун жумуш кылганы дурус деп. Ушул жерде карачы эми, агабыз келип карачың, ой, карап койсоңуз жан жакты, акча кыстарам деп атып кыйшайттыңыз калпакты. Эмиң ал жагы болсун тамаша, муну кочкорлуктар көргөндө ушинткениңиз болбойт да. Кочкорлуктар көрсө, муну коррупция деп ойлойт да. Азыр коррупцияга иш күчөп, коррупция жагына танып калып жүрбөйлү, коррупциядан жазанын алып калып жүрбөйлү, экистердин жанына барып калып жүрбөйлү. Андан көрө, туугандар, агайын элдин батасын арубак алып гүлдөйлү. Эми ушул жерде баарыңа, жашыңар менен карыңа, өмүр тилеп ырдайбыз, кир чалбаган ар качан көңүл тилеп ырдайбыз. Жолугалы, туугандар, ар убакта тойлордон эки жашты буйруса алыс кылсын деп айтам жаман жуман ойлордон. Эки жаш мына биригип, ой, кызмат кылып жүрсө экен тигиң Америка, Лондондон. Эмдиги жылы кудалар буйруса жолугалы роддомдон. Ага чейин да буйруса баарыңар ушул жерлерде тилегибиз бир болуп, жүрөгүбүз бир болуп, ар убактан ушундай катарыбыз бир болуп, алдыны көздөй жылы жылганга басарыбыз бир болуп, жатарыбыз бир болуп, оротобузда сый болуп, ынтымак деген чың болуп турса экен деп тилейли. Эки жаштын бактысы тунса экен деп тилейли. Эмиң, Ажыбек байкең, айтарым, мынаң 60ка чукулдап келе жаткан кезиңиз, бул карылык деп сезбеңиз, жаштык экен деп сезиңиз. Мындан 63 жашка келдиңиз, бул пайгамбардын жашы экен. Баштан айтсам аз экен, 70ке барыңыз, 80 жашка да барыңыз, 85ке да барыңыз, 90го деле барыңыз, оомийин деп туралып, сиз 95ке деле барыңыз. Анан уруксат берсе, жеңекем, бир токолду делең алыңыз. Эми токолдуң айтсам, жеңекем күйүнүп бара жатпайбы, ал Ажыбектей агабыз сүйүнүп бара жатпайбы. Ошол 95ке баргандан абышкам да кичине сабыр болсун деп жатат, ал Ажыбек байкем менин айтканымды кабыл болсун деп жатат. Эмиң ал жагы болсун тамаша, мына жеңем менен арубак эсен болуп жүрүңүз, ден соолугуңуз ар качан бекем болуп жүрүңүз. Уулдун көрүп урматын, кыздын көрүп кызматын, мындай тойдо буйруса нечем болуп жүрүңүз. Өзүңүз дагы ырдайсыз, өзүңүз дагы маданиятчыл адамсыз, буйруса чечен болуп жүрүңүз ар убакта. Туугандар, эки жашка бүгүн биз бактаалайды каалайлы, шатманайды каалаймын, чогусуна жетишсин чогулган бакыт таалайдын. Эки жаш дайым бир болуп, таң ортолорунда сый болуп жүрө беришсе болгону, бирин бирин ар качан сүйө беришсе болгону, бирде Талас жеринде, бирде Кочкор жеринде бара беришсе болгону, баарыңардан ак батаң ала беришсе болгону, ай торлана берсин деп тилейм. Ажыбек байкем тойлору, Ажыбек байкем төрүндө жамандык деген болбосун, жакшылык деген орлосун. Ордоңуз менен бар болуңуз, сиздин, оомийин, Кудай колдосун. Ушундай тойго келгенде кыргыздын айтылып турсун манасы, чертилип турсун комузудан, айтылып турсун санаты. Эртеден бери ырдадым, мага да кол чаап койгула, мен да бирөөнүн болом баласы. Чоң рахмат, Асылбек Маратов, айтыш. Коомунун тең төрагасы, эгемендүүлүк кыргыз казак эл аралык айтышынын жеңүүчүсү жана Арстанбек Буйлаш атабызды билесиздер, ошонун небереси, мунун бешинчи чоң атасы болот. Анан бул акын көргөнүн төгүп кетет, бул менен чогуу байнап баргандан коркосуң. Тамадалар ордосу. Өзгөчө, заманбап той өткөзүүнү каалайсызбы? Тилинен чаң чыккан тамадалар, элибиз сүйгөн ырчы бийчилер, көз жоосун алган зал жасалгалоо, сапаттуу видео, фото сиздер үчүн кызматта. Биздин дарек: 7-кичи району, Юнусалиев көчөсү, 173/3. Телефондор: 0772 263 463, 0705 263 463. Тамадалар ордосу, жакшылыктын жарчысы.